Урматтуу Адахам Кимсанбаевич, биз Москва шаарында убактылуу эмгектенип жашап жүргөн кыргыз эли кечеги 15 октябрдагы өткөн шайлоодо биздин укуктарыбыз тебеленип, сиздин шайлоочуларыңыз өз добуштарын бере албай калды. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө биз моминтип колдорду топтоп, ушунча эл сизден Москва шаарына биз менен жолугушууга келип кетүүңүзгө кайрылуу жасаганы турабыз. Биздин ушул кайрылуубузга өз туура жообуңузду берип, биздин кайрылуубузду, өтүнүчүбүздү актап келип кетүүңүздү суранабыз. Москва шаарында театрда уюштурайлы деген ойдобуз. Финансы жагын мындай кыргыз жигиттери өз моюндарына алып отурат бүгүнкү күндө. Ошондуктан сиздин алдыга койгон максаттарыңызды, ой тилектериңизди биз сизди чын жүрөгүбүздөн тандап жүргөн элек, сиздин өз оозуңуздан, өз үнүңүздөн уксак деген ниеттебиз. Биздин өтүнүчтөрүбүздү четке какпай, алдыда уюштура турган жолугушуубузга сөзсүз келип кетүүңүздү суранабыз. Сизге ак жол. Биз сизди чыдамсыздык менен күтөбүз. Сизди күткөндөр, мага окшогон мигранттар абдан көп. Салам алейкум, Адахан Кимсанбаевич. Мен да ушул эжекемдин сөзүнө кошулуп кетем. Сизди ошо кечеки өткөн шайлоодон кийин аябай сиздин өзүңүздүн үнүңүзгө зар сөзсүз келип кетишиңизди абдан күтөбүз. Биз Кудай буйрса уюштурабыз. Ал күн алыс эмес. Саламатсызбы, урматтуу Адахан Кимсанбаевич. Сизди колдоп ушул жерде ушул убактылуу иштеп жаткан мигранттар бүт барыбыз сизди чын дилибизден күтүп жатабыз. Баарыбыз өзүбүз уюштуруп ушул нерсени сизди ынтызардык менен ушул жерде күтүп жатабыз.